Кой бери дагы бери. Мына, Европадан ат минем дегендер барбы, породасын издегендер? Болду, тарта бер. Болду, жарайт, иним, тарт. Дооскана мынакей, туугандар, доосканада Аксынын аты чыккан аттардын балдары экен. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге дагы бир эки өспүрүм эсептеп, доосканадан ушул аттарды тартып атабыз, маалыматын берели. Аке, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Маалыматын, атыңыздын тааныштырып өтөсүзбү, жашы кандай? Жашы жазга 2 асы. Бою 1,65. Ошол улагы былтыр ушул өзүбүздө мобул жерде Жаңы Дыйканда бир улак болуп калып, ошол жерде бир пыштызына бир эки чыгарган. Алып чыккан. Алып чыккан, ооба, алып чыккан. Анан андан бери быйыл чабылбады, ушу туруп эле ушул жерде эле. Так, жакшы, жоош, андай характерлери жок, жаман характерлери. Бунун атасы каяктан келген түбү деп Атасы аттыңыз? ушул Аксыдан, каравандан, ошо Крупская деген айылда, ошол жерде көк ат болгон экен, ошонун баласынан экен да. Ошонун баласы алып келген. Ооба. Аксыдан. Ошонун баласынан алып келген. Аксыдан келген. Аксыдан келген. Жакшы экен. Ден соолугу баары мыктыбы? Ден соолугу аябай жакшы баары мыкты. Баасын канча дейсиз? Баасын ушу 500 000 кеми бар деп турабыз. 500 000 кеми бар. Жакшы экен. Кайсы номурга чалабыз? +996. 776 менен. 776. 00. 00. 55 62. 55 62. WhatsApp прямой барбы? Прямой ушундай. Дооскана деген айыл деген кое тур, иним, ушундай. Жалал Абад областы, Сузак району, Дооскана деп, мына шаарга жакын эле жерде жайгашкан айылда турат экен ушул ат. Крупская, Аксынын, бери кабырчы, Аксынын Крупская деген жеринде бир жакшы көк ат бар экен, ошонун баласы экен, туугандар. Бул жак ат сүйүүчүсү экен. Ушу былтыры бир досу эки үч алып чыккан экен Жаңы Дыйканда. Пайлары жаман бекем чоң экен, карачы туяктарын, пайларын. Бою да бойлуу, жакшы экен. Көзү мына, кабагы жагы. Жазга 5 асы, 2 асы экен, 5 жаш. Ар жак айдачы, иним, арт жагын да тарталы. Туз айдай бер. Көк атты тааныгандар жазып койгула Аксынын Крупскаясынан. Болду, кайта бер. Мынакей, туугандар, бүгүн Доосканадан эки өспүрүм чыгып атат. Биринчиси ушул, мына бул Европа деп атасызбы, аке? Европа. Сласка деп келген, Бишкектен келген. Сласка деп келген. Бунун деле ушу кулунунан баштап Карадыңыз. карадым. Кулунунан баштап караганбыз. Жазга буюрса жаңасы бул. Жазга жаңасы, 4 жаш болот. 4 жаш болот. Бою канча чыгат? Бою 1,60 плюс. 60 плюс. 1,60 плюс азыр. Тарбиясы кандай болду? Тарбиясы жакшы. Бул дагы жоош, өтө баягы курч ат. Курч. Жакшы чуркайт экен, бирок. Жакшы чуркайт, ооба. Чуркаганы жакшы чуркайт. Ден соолугу баары Ден мыкты. соолугу баары мыкты, жеши ичиши аябай жакшы бунун. Жакшы жейт. Жакшы экен. Баасын канча деп атасыз? Баасын ушу 450 кеми бар деп атабыз. 450 кеми бар. Жакшы экен. Бери кайтарчы, иним. Улактарга чыгып көрбөдүңүзбү муну менен? Жок, бул менен бир эки жолу эле таштады. Быйыл таштады. Бир эки жолу эле баягы үйрөткөнгө бир эки качырып жандай кылып коюшту. Ашырып жалын, а? Жалын ашырып качырып коюшту. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Европа сласка дейт. Бою башын көрүп атасыздар, фигурасын, дене мүчөсүн, туяктары. Бирок жакшы чуркайт экен, жанатан бери ары бери чабып атышат да. Бою жазга 4 жаш болот да, жаңасы. Азуу жок экен бирок. Азуу чыга элек экен. Жок. Мына жак айдаш, иним, арт жагын көрсөтөлү. Түз айда. Мына соорун карачы, санеттерин. Болду, кичине буруп кайрып көрсөтүп койсуң, кагып. Бура бер жерден. Жеңилдиги, ыкчамдыгы, бери кайры бер. Болду, жарайт, иним. Эми кичине чабып дагы көрсөтүп коебуз азыр, а? Иним, бир кой берчи, туягы өтө жеңил, күлүк дейт го. Алыс кетпе, болду. Кайта бер. Токтогондору. Кой бери дагы бери. Мына, Европадан ат минем дегендер барбы, породасын издегендер? Болду, тарта бер. Болду, жарайт, иним, тарт.